Кыйноо деген бул адамга карата жасалган зордук зомбулук. Ал кандайдыр бир маалымат алуу же коркутуу максатында физикалык, психикалык басмырлоо жасалган учурда кыйноо болуп эсептелинет. Кыйноого кабылган жарандар прокуратура органдарына жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын Акыйкат институтуна кайрылууга укуктуу. 2026 жылдын башынан бери Акыйкат институтунун алдында кыйноолордун алдын алуу борбору иш алып барып келет. Борбордун шыр байланыш номери 0554 999 222. Кыйноолор жөнүндө ар бир билдирүү мыйзамда белгиленген тартипте катталып, объективдүү жана натыйжалуу иш алып барылат. Кыйноо жөнүндө өз убагында билдирүү бул адам укуктарын коргоо, адамдын өмүрүн сактоого жана ошондой эле күнөөлүү адамды жоопкерчиликке тартууга абдан чоң жардам берет. Кыйноо эч кандай жагдайда, анын ичинде күнөөнүн мойнун алдыруу, кылмыштын бетин ачуу жана коомдук коопсуздукту камсыз кылуу максатында да кыйноо акталбайт. Кыйноого тыюу салуу бул абсолюттук мүнөзгө ээ. Ал эл аралык укукта да жана Кыргыз Республикасынын улуттук мыйзамдарында да бекемделген. Кыйноого ар бир адам кабылышы ыктымал. Айрыкча эркиндиги чектелген жайларда кармалган адамдардын укуктарын коргоого өзгөчө көңүл бурулат. Анткени мындай жайларда катаал мамилеге кабылуу коркунучу абдан чоң. Кыйноолордун алдын алуу жана ага каршы күрөшүүдө адам өз укугун билүү, башка адамдардын укугун урматтоо жана адам укуктарынын бузулушуна кайдыгер болбоо абдан маанилүү. Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институту убактылуу кармоочу жайларда, эркиндигинен ажыратылган, эркиндигинен чектелген психиатриялык мекемелерде, карылар үйү, интернат мектептерде жана башка жабык жана жарым жартылай жабык мекемелерде мониторинг жүргүзүп, кармоо шарттарын жана адам укуктарынын сакталышын текшерет. Жарандардан түшкөн кайрылууларды карап чыгып, алардын укуктарынын сакталышы боюнча чараларды көрөт. Мамлекеттик органдарга жана мекемелерге адам укуктарын коргоону жакшыртуу максатында сунуштарды берет жана кыйноолордун алдын алуу багытында түшүндүрүү жана агартуу иштерин жүргүзөт. Кыйноолордун алдын алуу бул укуктук мамлекеттин коруунун маанилүү бөлүгү болуп саналат. Ал мыйзамдуулукту чыңдоого, жарандардын мамлекеттик институттарга болгон ишенимин жогорулатууга жана адам укуктарын урматтоо маданиятын калыптандырууга көмөктөшөт.